Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 1-июль 2025-жыл. Мен сиздерге жери 6 соток болгон, тем более тегиз болгон сатылуучу жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, жери тегиз. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Жер участоктун баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Беш кошкон эл, үйлөрдүн саны көп. И мына караңыздар, свет бар, таза суу бар, туугандар. Таза сууну кадимкидей чыгартып алыптыр бул жердеги жашоочуларчы. Анан бул жер дагы сонун айыл, менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Жүрүңүздөр, азыр сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн жакшына бир келүү жолун түшүндүрөйүн. Анан сатылуучу ушул 6 соток пустой жер участок жөнүндө кеңири шашылбай маалымат берейин. Мен турган жер бул Баш Булак айылы. Шаар жактан келген болсоңуздар, Баш Булакка киргениңиздерде мына жерде светофор бар, туугандар, көрүп атасыздарбы? Светофордун жанында мектеп. Мектептен бул жака бир аз эле өтүп, солго бурулуп, түз жүрүп, сол тараптагы үчүнчү көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Жакын эле, примерно могул көчө болуп калат. Кирип, түз жүрсөңүздөр, оң тарапта турат. Анан суу бар экен, туугандар, крандар орнотулуп, кадимкидей суу чыгарылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы көрүп кетесиздер. Туугандар, бул жака түп түз жүрүп келесиздер. Ориентирде мына бачок алсаңыздар болот. Кадимкидей таза сууну чыгарып, өздөрүнө условия кылып алыптыр. Ошонун жанындагы көчөгө кирип, сиздер түп түз жүрүп келесиздер. Бул ошондо мектептин тушундагы эле көчө, туугандар. Ушул көчөнүн эле аяк тарабына жетпей, сиздер мына эки кабаттуу үйдү көрө аласыздар. Ага жетпеген мына 6 пустой сотых жер участогубуз сатыкка чыгып атат. 6 сотых пустой жер участок дегеним, бир аз адашып сүйлөп алдым. Маалымат берип баштайм. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Туугандар, караңыздар, сонун экен. Үйлөр көп, беш кошкон эл, свет бар, таза суу бар. Азыр кийин келгениңиздерде көрөсүздөр, ар ким өзүнүн үйүнүн алдына крант орнотуп алыптыр, себеби мына суу кеңири. Кыскасы, суу, свет бар. Эми жер участок жөнүндө маалымат берейин. Так, мына үйгө жетпей эле ушул 6 соток, мына бул мен турган жер көчө, бул жака кеткен. Сиздерге узун турасын айтайын. Мына мен турган тарабы, көчө тарабы, узуну 30 метр болот, а ичкериге 20 болот. 20га 30, мына эки үйдүн эле ортосу. Сонун жер экен, тегиз и пустой. Алып, каалагандай фундаментти куюп, каалагандай үйдү сала бересиздер. Түшүндүңүздөр э, туугандар? Көчө тарабы 30 метр, нары жагы туурасы 20 метр. Кызыл китеби бар, документтери баардыгы так. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деп ээси мага маалымат берди. Архитекторду чакырып, казыктарын кактыртып, жакшылап өткөрүп берет. Эми азыр жер алган адам утулбайт, өзүңүздөр билесиздер, жер кымбаттап атат. Тем более бул жерде свет бар, суу бар, туугандар. Жана көргөздүм го бачокту, кранттарды. Суу, свет боюнча маселе жүрө албайт. Нары жагы жайыт, ушундай бир мал чарбачылык бизнесин кылсаңыздар дагы болот. Беш кошкон эл, кыжаалат болбоңуздар. Ар ким ар тараптан көчүп келип жашап атат. Ушундай сонун жер экен. Так, дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы? Баш Булакты билесиздер, шаарга жакын, жарым саатта шаарга кирип барасыздар. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин, айыл өкмөт, заправка, маршруттук каттам баардыгы бул Баш Булактын өзүндө эле бар, туугандар. Өнүккөн жакшы айылдардын бири. Баасы 1 600 000 сом, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, түшүрүп берет. Ээсинин номери жазылган ушул видеонун темасында, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Мындай көздү жумуп, аракетти кылып алып койсоңуздар, утасыздар, туугандар. Себеп дегенде жер кымбаттап эле, кымбаттап эле атат. Андыктан колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар.